Келбеди да. Мен Анарбекова Элнура. Азыркы учурда мен үч балам менен үйдө отурамын. Бизге окшогон, ушул баласын карап үйдө отурган келиндер үчүн бул онлайн Салым Kg деген платформа бизге өтө ыңгайлуу экен. Мен буну через Инстаграм аркылуу алганмын маалымат. Ошол жерден сиздердин страницаңыздарга кирип, карап көрүп, анан ошол аркылуу мен группаңыздарга кошулуп, ал жактан анан эмеге кошулгам, платформага кошулуп, анан окуп, ал жактан алгандан кийин, билим алгандан кийин мен ошондон кызыгып баштагам да. Ал жактан окуган окуулар бекер. Ошондон пайдаланып, биз өзүбүздүн колубуздан өндүргөн продукцияны онлайн аркылуу сатууга чыгарганга дагы өтө ыңгайлуу платформа болуп түзүлүптүр. Анан бул платформаны мен как Инстаграм, Фейсбук сыяктуу эле сайттарга окшоштурдум. Бул жактан видео, сүрөттөрдү киргизгенде дагы заранее биз монтаждап, ошол жерден киргизгенге да өтө ыңгайлуу экен. Мен азыр бош убактым болуп калды, ошого байланыштуу Салым Kg платформасына кирип, бул жерден сабактарды окуп баштайм, видео сабактарга кирип. Анан бул жерде мен сертификаттарды уже алып бүткөм, окууларды окуп. Салым Kgге кирип, соц тармактар боюнча копирайтинг, ушуларды кирип окуп турамын. Ушу үч баламды караганча эле мен үйдө заказдарды алып, ушу тигүү тармагында иш алып барамын. Бул жерде мен реклама таркатып, ушул онлайн аркылуу реклама таркатып, кичине болсо да клиенттерди таап баштадым. Мен акырындык менен онлайнга чыга элекке чейин адамдар мени укпай, мен жөнүндө маалымат албай, клиент жок эле. Анан онлайнга биз реклама берип, акырындык менен клиенттерди таап баштадым. Балдар менен биз эч жака чыга албайбыз. Башка жерге ишке кирели десек дагы, биз балдарыбызды таштап кеткен адам жок. Анан балдарыбызды караганча биз ушул жактан онлайн окуп, билим алып, ошол билимибиздин негизинде биз иш алып барып, ишкерликти алып кетсек, өтө чоң мүмкүнчүлүк түзүлүптүр бизге.